Түрмөгүндө биз баланы туура тарбиялоо ата-эне мектеби бүгүнкү күндөгү ушул багыттагы маек куруу үчүн студиябызга атайын адистерди, меймандарды чакырган болчубуз. Кененирээк тааныштырып алалы. Гүлсара Мадаминова, англис тилчи мугалими, Кызым Акат, билим алууну үйрөн, билимге сапар жана башка көптөгөн китептердин автору. Кутмандыктарыңыз менен студиябызга кош келипсиз. Ошондо Гүлзат Акматова, ата-энелер мектебинин бүтүрүүчүлөрдүн бири деп тааныштыралычы. Ошондо туура болуш керек. Кутмандыктарыңыздар менен студиябызга кош келипсиз. Анан алгач Гүлсара айтсаңыз, ушул ата-энелер мектеби бүгүнкү күндө кандай иштеп жатат? Өзүнүн мындай бир жыйынтыктарын берип жатабы, кандай шарттары менен иштеп жатат, ошого токтолсоңуз. Саламатсыздарбы, урматтуу угармандар. Алпаруучу рахмат чакыруу үчүн. Ата-энелер мектеби бүгүнкү күндө баягы 7 облус боюнча, анан Россияда миграцияда жүргөн мекендештер, Европада жүргөн билим мигранттарынын арасында аябай чоң кызыгууну ойготуп жаткан чагы. Анткени азыр бүтүрүүчү Гүлзат айында айтып берет, окуп бүткөн апалардын өзгөрүүсү ушунчалык жакшы да. Мисалы, онлайн ата-энелер мектебин окугандан кийин китептерди түшүнүп окуп баштадым. Балдарымдын тарбиясы, билимине көңүл буруп баштадым. Кече эле бир бүтүрүүчүнүн сөзүн окуп аябай сүйүндүм да. Мен балама билим берсем, тарбия берсем, калганын өзү акылы менен, адептүү мүнөзү менен таап алат экенин түшүндүм деп. Ушул жерге жеткирген окуу ата-энелер мектеби. Жана бул кече чыга калып эле бүгүн ата-энелер таасирленген окуу эмес, 30 жыл бою тейле электе алыскы чек арада турган шарты жок мектепте, бирок ата-энелери окугандан кийин кадимки мамлекеттик мектептин бүтүрүүчүлөрү медакадемияга бюджеттик орунга өтүп, эң өнүккөн өлкөлөргө, Америкага, Европага, Малайзияга бюджетке окууга өтүп кетип жатса, биз мурун ойлогонбуз да андай жерлерде окуш үчүн акча керек деп. Көрсө ата-энелер мектебинде ата-эне үйдөн баласыны окугандын жолдорун көрсөтүп, элементардык шартын түзүп, жакшы сөзү менен шыктандырып, туура сүйлөшкөндү билсе, балдарды 11 жылын уурдап койбосо, тырмакчада айтканда 11 жыл уурдалып кетет да, кээде ата-эненин көңүл бөлбөгөндүгүнөн, мектептен керексиз нерселер окутуп калгандыгынан, мына ошол темалардын баары ата-энелер мектебинде козголуп, жөнөкөй эл угарман апа түшүнө турган тилде жана түрдүү адистин түшүндүрмөсү менен айтылгандыктан жакшы таасир берип атат да. Бул жерде балдар психологу сабак берет, педагог Гапыр Мадаминов агайыбыздын сабактары берилет. 30 жылдап, 40 жылдап бала тарбиясына, бала ден соолугуна, балдарга билим берүүгө өмүрүн арнаган адистер сабак өткөндүгү үчүн таасирлүү болуп жатат деп ойлойм. Ушул адистерди кандай тарбиялап алдыңыздар? Сиз жакшы түшүндүрүп атасыз, жеткиликтүү. Бирок баары эле сизде эмес да. Баары эле кесипкөй. Ал жердеги эң эле тажрыйбасы аз адиси мен деп айтайын, жана мен англис тилчи мугалим болгон үчүн жеке менин темам үй шартында эле балаңыз менен олтуруп алып, азыр интернет бар да, акысыз серия сабактар бар болгону ошо өз алдынча тил үйрөнүүнүн методикасын түшүндүрүп берем да мен. Кантип чогуу жанакы көркөм тасмаларды көрүп, китепти алып тил үйрөнсө болот деген. Ал эми мисалы Гапыр агайыбыздын бул 30 жыл жандуу мектепте ата-энелери менен түзмө-түз иштешип жүргөндүктөн, ал кишинин сөзү такыр таасирлүү, ал кишинин сабагы көбүрөөк. Анан балдар дарыгери Талант Ороскович бул Кыргызстанда номер 1 хирург, балдар хирург экен. Анан ооба, мен өзүм ошол кишиге кызыма алып барып таанышып калганбыз да, мындай жан дүйнөлөр да төп келди. Анткени багы сүйлөгөн сөзүң адамдарга таасирлүү болгондор бар. Сонун айтса деле эч бир таасир бербеген инсандар бар. Биз ушундай критерийлер менен тандадык деп айта алам. Жылдар бою таанып билип, ал киши өзү айткан сөздөрүнө амал кылган, жашоосунда колдонгон адам болсо, бир ооз китеп окуу ал пайдалуу, балдарыңардын туура тамактануусуна көңүл бөлгүлө, ал чынында кылыш керек деген сөз эле таасир эте берет экен да. Ошондуктан өздөрү бала тарбиясына көңүл буруп, жакшы жыйынтык алып, окуучуларынан, бүтүрүүчүлөрүнөн ошондой адистерди кылдат тандап туруп, анан бул жакка алып келгенбиз да. Жакшы. Гүлзат айымга дагы сөз берели. Сиз кандайча окуп калдыңыз мына? Негизи мен 3 баланын энесимин. Анан жакында улуу балам мектепке барат. Азыркы жашоодо билесиңер, катардагы эле ата-энесиз. Катардагы ата-энемин, методика абдан оор болуп калды, балдарды окутуш оор болуп калды. Ошол себептен мен да издендим таап экен дейт. Анан акайдын ошо сабактарын таап калдым, серия сабактарын көрдүм ютубтан. Өтө ыңгайлуу шартта түзүлүптүр. Анан эжебиздин Instagram баракчасына кирип, ата-энелер мектебин таап, дароо эле жазылып, ошо онлайн курсуна келип калдым. Өтө таасирлүү билим алдык десем эч жаңылышпай. Эне болсок эле ойлойт экенбиз, биз эне болгонду билебиз, бала тарбиялаганды билебиз деп ойлойт экенбиз. Бирок бул курсту өткөндөн кийин эчтеке билбегенибизди аныкталдык.
Ошондуктан агайыбыз ушундай сонун китептерди сунуштады. Мына ата энелер сер үчүн деген серия сабактарын алып окудук. Агай айтат, баланы окутуш үчүн ата эне өзү окуш керек деп. Ошондуктан бул билимдерди алгандан кийин өзүбүз окуп, өзүбүздү тарбиялап, балдар менен кандай мамиледе болушубуз керек экен, балдар менен кантип сүйлөшүшүбүз керек экен. Үйдө отуруп эле дасторконубуздун четин университетке айландырып алсак болот экен. Мына дасторкон четиндеги университетти алып окудум. Бул китеп эми өтө таасирлүү, өтө насаат сөздөр менен жазылыптыр, икаялар берилген, Курандан алган хадистер, жана улуу жазуучулардын цитаталары, сөздөрү кириптир. Өтө таасирлүү болду. Бул руханий дүйнөнү байыткан бир китептердин бири экен. Ошондуктан баарыңарды сунуштайм ушу онлайн курска. Сиз айтып атпайсызбы, таасирлендим, өзгөрдүм деп. Балдардан кандай өзгөрүүнү, балдардын кандай мамилесин байкадыңыз? Реалдуу мындай карап көрсөк, бул негизи өзгөртүш үчүн, балдарды өзгөртүш үчүн ата эне өзү өзгөрүш керек экен. Өзүбүздүн мамилебизди өзгөртүшүбүз керек экен, оюбузду өзгөртүшүбүз керек экен. Анан балдардан эле талап кыла бербей, өзүбүз окуганда, өзүбүздүн тарбиябызды оңдогондо балдар бизди карап эле үйрөнө берет экен. Ошондуктан кантип китепти балдарга сүйдүрүш керек экен, буякта өтө сонун жатык тил менен, прикладной тил менен жазылыптыр. Агай бизге оңой, жанакы билимиң жогорку болбосо деле ата эне түшүнө алчу шартта жазылыптыр. Ошондуктан мисалы балдарыңыз азыр кызыгып окуган китептер кайсы китептерди окуду? Азыркы учурда балдарым бала бакчага барат. Акырындан көндүрүп атам. Мындай энциклопедияларды алып бердим, сүрөттөрү мындай, сүрөттөрү менен китептерди алып берип, кызыгып көрүп атышат. Сүрөттөрүн карап көрүп, китеп алып бериши деп кызыктырып атам. Жакшы. Жанакы улуттук библиотекаларга барып. Жакшы, абдан жакшы. Сиздердин Instagram баракчаңыздарда мен көп окуп калдым. Ата энелер мектеби деп аталганы менен, бирок көбүнчө энелер окушат окшойт, аталар көп окушат экен да. Мындай коомдо деле карап көрсөк, көбүнчө милдет баланы тарбиялоо, баланы багуу, мындай апасына, атасы сыртта акча таап келет, иштеп келет деген мындай түшүнүк калыптанган да. Бирок ата энелер мектеби деп атасыздар. Окуган аталар барбы? Аябай кызыктуу суроо бердиңиз. Ушу суроого көпчүлүк кызыгат. Бизде сүйүнчү аталар окушат. Аталар келсеңиздер болот. Өзгөчө жаш жубайлардан көбүрөөк шерик болуп келишет. Ушул мени кубандырат да. Демек, жана жаштар окубайт, жаштар кызыкпайт эмес. Жаштар кыйла бир кадам алдында. Анан жана ата энелер мектебин окуу китеби ата энелер сиздер үчүн деп аталып атпайбы? Ичинде эң чоң тема ата тарбиясы деп турат да. Бул ооба апа балдар менен көп убакыт өткөрөт. Жанакы генетикалык уровеньде дагы энеден интеллект балага көп өтөт. Бирок ал дегени атанын такыр тиешеси болбош керек деген нерсе эмес да. Баягы атанын жоопкерчиликтери, милдеттери жөнөкөй гана дасторкондун четинде отуруп апасы менен баарлашкан сөздөрү балдарга кандай таасир этерин түшүндүрүп беребиз да, бул жакта адистер. Анан аталар дагы өздөрүнүн жоопкерчилигин сезип, жөнөкөй ошол үй бүлөлүк китепкана деген тема бар, мисалы. Үй бүлөлүк 1 саат китеп окуу, чогуу талкуулоо деген тема бар. Ал жерде атасы жок, апасы менен эле бул теманы практикалаш мүмкүн эмес. Анан эң кызыгы биздин ар бир темабыздын тапшырмасы бар да. Ошон үчүн дагы 1 айлык окууда күн сайын 2ден тема болсо дагы башка жака алаксып кетпей, толук фокус менен окушат. Сабак окуду барып практика тапшырма аткарышат. Анан ушу үй бүлөлүк китепканада окуган китептериңерди китепканаңарды сүрөт видеого тартып жибергиле дейбиз да. Ошондо эң кызыктын баарын көрөбүз. Бизде китепканалар чектелүү, бир багыттуу, же болбосо жалаң динге арналган китептер болуп калгандарын көрөбүз да. Анан негизи үй бүлөлүк китепканада кандай түзүш керек, бул жакта айтылган сабактарда айтылат. Кеминде 20 багытта китеп болсун. Экономика, саясат, классика, адабият, өзүбүздүн тарыхый китептер. Ошонун бир бутагында дин. Аны болбосо, ар тараптуу билим албасак, ошондо эле түшүнө албайбыз деген жатык тил менен түшүндүрүп келсек, анан ошо ар тараптуу китепти алганы келгенде атанын жардамы керек болот. Анан баягы балдардын өзү менен эле апасы окуп эле талкуулай бергенде эмес, атасынын дагы бир өз мен бүгүн могу китепти силерге алып келдим дегени. Өзгөчө менин кызымдан да көрдүм да. Мен тапкан жерден китепти алып келип эле бере берем. Бирок кызым бир жолу атасы китеп алып келсе, ушуну атам алып келгенде колунан түшүрүп баары да көрсөтүп жүрөт да. Мына атанын баары бир кыз баланын да, эркек баланын да көзүндө орду бийик. Бизде тарбия ошондой. Андыктан бул процесске аталарды тарткан темаларыбыз бар, жана курска көп чакырабыз, келип жатышат, дагы да көп келишин каалайбыз. Окугандар көп экен, бирок
чоң адамдарды окутуш мындай кыйынчылык тудурбайбы? Сиз кантип көнүп кеттиңиз? Дароо. Бир айлык онлайн курсунда ушундай заданияларды, үй тапшырмаларды берип Тапшырма чоң болгондо тапшырма аткароонун мектепте окуп аткандай эле окудук. Тапшырманы унутуп аткарабыз. Конспектиңиз бар экен, жазып сүрөт тартып абдан кызыктуу жүрөт экен. Буякта схемага киргизип, АЭ методикасы менен алып колдондук бул жерге. Ошондуктан буякта бат эле мындай жугумдуу болот. Мынтип жакшы схемага салып сүрөт менен салып алсак, анан кадимкидей эле мектептей эле баа алабыздык. Баа жазмаңызды абдан сулуу экен. Адам монтип сүрөттөрдү тартып окуган, конспектилегенди дагы үйрөтөбүз ата-энелерге. Айтып атпайсызбы, качанда окуудан баягы адап болбой калган да. Биз мектепте, университетте окудук, ошону менен бүттү деп ойлогонбуз. А бирок кайра жандандырса болот да бул процесстердичи. Адамдын мээси мектеп менен университетти бүткөндөн кийин эле үйрөнө албай калбайт. Нейроикемдүүлүк деген түшүнүк бар. Мага кайсы акыл эмгеги маданияты китебинде жазылып турат. Ансына өзүбүздөн деле динде айтып атпайбы, адам төрөлгөндөн кабырга чейин илим билим алышы керек деп. Ошого булар бизге далил. Жаш курагы канчага өтсө дагы окуса болот экен. А бирок мындай кызыгып, тажап калбай окуганын жолдорун дагы үйрөтөбүз. Мен да сизден сурайын деп аттым эле, бирок көрүүчүлөр WhatsApp аркылуу да жазышыптыр. Гапыр агай жөнүндө дагы айтып бериңизчи. Бүгүн кайсыл жакта агай, кандай сабактарды өтүп атат деген суроолор көп экен. Салам жолдогондор көп экен Гапыр агайга. Рахмат, саламатта болуңуздар. Агайыбыз азыр Ошто. Кыш ичи суукка байланыштуу көп чыккан жок да. Анан Америкага чакырышты, суук деп бара албайм деди. Бирок Европага күзүндө барып келген болчубуз. Германия, Франциядагы мекендештер, булар билим мигранттары экен. Айта кетпесем болбос. Анан ошолор эң көп ата-энелер мектебинин Кыргызстанда жайылып атканына сүйүнүп, эң алыскы регионго чейин жетсинчи агай. Биз мына көрүп атабыз, Германия өнүккөн деп суктанабыз, Батыш өнүккөн деп суктанабыз. Бирок баласынын билимине көңүл бурбаган, тарбиясына көңүл бурбаган коом эч качан бул деңгээлге жетмеген эмес экендигин өзүбүз ушул жерде жашап, иштеп жүрүп түшүндүк деп жатат. Анан могу акыл эмгеги маданияты темасында семинар өтүп берди. Ошондо да айтып атышат да, акылы менен иштеген балдарды тарбиялоо бул ошол ата-энелер мектеби аркылуу ишке ашмакчы. Агай, сиз 30 жылдан бери кылып жүрөт экенсиз, биз колдоп турабыз. Сиз Кыргызстанга барып, азыр эми урмат сыйдын үстүндө ушунча жылдык эмгектин натыйжасын көрүп айткан сөзү таасирлүү болуп жатат да. Сиз барып айтыңыз, биз колдоп туралы деп. Ошол толкун кыш бүтүп эми кайра жанданды. Ошто 4 күндөн бери. Балким азыр Оштону уккандар, катышкандар бардыр. Сүрөттөрүн чыгарышып, пикирлерин билдиришип, биз жака келгенине кубанычтабыз деп. Мындайда бул 500 000 адам топтолгон маданият үйүн элестетсеңиз, мурун андай концертте гана болчу. Сыймык Бешикеевче, Бекборбиев барса, ырдап берген үчүн 3-4 саат элдер ошол жерде отурат эле. Азыр билим алам, баламды кантип тарбиялайм, китепти кантип окуп түшүнөм деген теманы 3-4 саат бою залда орун калбай элдер отуруп укканын элестете аласыздарбы? Биз мындайды көрүп сүйүнүп атабыз. Агай ушул менен алек азыркы күндө чакырган жерге ден соолугу мүмкүнчүлүк бергенге жараша барып атат. 4 күндөн бери Ошто билим майрамы болуп жатат. Жакшы. Эми баары эле ошо Гапыр агайдай боло бербейт да. Сиз айтпайсызбы, биз үйрөтүп атабыз депчи. Мындай министрлик менен биргеликте чогуу бир методика иштелип жатабы. Мисалы азыр билим берүү системасында дагы жаңы реформалар жүрүп жатат. 12 жылдык билим берүү деп баштапкы классты жөөп салуу, мисалы ушундай сыяктуучу. Ошолор менен бир жакшы бир методиканы түзүү, 1-класска баланы тарбиялоо абдан маанилүү экен. Андан кийин баштапкы класс абдан маанилүү экен, фундамент түзүүдө маселен. Жакшы суроо бердиңиз. Бизди кубандырганы 2022 жылы ал кезде Алмаз Бейшеналиев билим берүү министри болчу. Ушул Гапыр агайдын энелер мектебинин программасын колго алып, бул абдан маанилүү да, министрдин өзүнүн толук китепти окуп, идеяны түшүнүп чыкканы. Программаны алып, окуп түшүнгөндөн кийин ал бүт республикага тараган приказ чыгарган. Кыргызстандагы ар бир регион, шаар, мектепте Гапыр Маданиновдун энелер мектебинин программасы менен ата-энелерди окуталы. Бизде анткени бала бакчага балдарды камсыздоо өтө төмөн да, билесиз да. Жакынкы баягы лицензияны жеңилдеткенден кийин бир саны көбөйдү. Ошондо деле биз толук балдарды бала бакча камтый албайт. Демек агайыбыз айтат, ата-энелер мектебини ата-энелерге окутуп койсок, ар бир үй бүлө дасторконун четин университетке айландырып, бала бакчага айланат деп. Жана ушуну колдоп берген министрибизге ыраазыбыз. Ал ошол приказдын деңгээлинде чыккан ар бир мектептер өзүнүн базасында ата-энелерге болушу керек. Иштеп жатат, бирок сиздин жанагы сөзүңүзгө келебиз. Баары эле Гапыр агай эмес. Аны методиканы түшүнүш үчүн могу китептерди, идеяны толук окуп чыгышы керек да. Баягы сөз менен угуп,
тияктан бирөөдөн угуп ий жакшы экен деп бир жолу аткарып койгон менен результат болбойт. Кандай болду агайдыкы? 30 жыл бою ай сайын ата-энелер келип теманын үстүнө тема баласынын жаш курагына жараша бул 1-класс мектепке барганга чейин ата-эне барып башка теманы окуйт. Өткөр куракта ата-энелер мектебине барып такыр башканы окуйт. Баланын психологиясы кандай өзгөрдү. 11-классты бүтүп атканда кесип тандоо, балага багыт берүү, өзүң каалаганыңды жасатуу эмес, баланын жан дүйнөсүндө эмнеге кызыгуу болот, ошону түшүнүү деген. Карасаңыз жаш курагына карап ата-энеге башка темалар берилет да. Ушуну өтө ала турган мугалимдердин дарымети деңгээли, билим деңгээлини жогорулатууга, окууларды уюштурууга министрликти чакырып келебиз, дайым ачыкпыз. Келгиле десе барып семинар өтүп беребиз. Биз иштешкенге ачыкпыз. Анан окууларды уюштуруп жатабыз буюрса. Жакшы. Эми дагы бир долбоор тууралуу сурагым келип жатат. Биякта көрүүчүлөр дагы жазыптыр. Кыздын себебине 40 китеп деген дагы мындай бир жакшы долбоор экен, аты дагы. Ушул жөнүндө кененирээк айтып берсеңиздер. Бул тема бизде онлайн курста өтүлгөн болчу, ошон үчүн Гүлзат эжемден сурайын, сизге кандай таасир этти, кийин туугандарга кантип айтып бердиңиз? Биз мурун кызга септи мындай материалдык жагынан даярдачубуз. Азыр китеп менен даярдашыбыз керек экен. Мен биринчи алгач укканда мен үчүн өтө кызыктуу болду. Кандай жак кыздын себебине 40 китеп дегендей, мындай карап көрсөм өтө сонун экен бул. Бүт дүйнөдө адистикке үйрөтөт экен, врачтыкына үйрөтөт, экономистке үйрөтөт экен. Бирок ата-эне болушту эч жерден окутпайт экен, мектептен да, университеттен да окутпайт экен. Бул билимди өзүбүз изденип гана табышыбыз керек экен. Ошондуктан мен ойлойм, ошо кызга турмушка чыгып атканда ушундан даярдап, китептердин баарын даярдап, жаш курагына бала кандай болуш керек, өзүнүн тарбиясына кандай көңүл бурушубуз керек. Ошонун баары камтылат. Ошо китепте 40 китеп, сонун китептер, биякта классика китептер бар. Кайненеде кандай адам болуш керек, кайнатанын касиети болуш керек, этнопедагогика, манас, Куран, Каримди киргизиптир. Ошол сандыкка салат окшойсуңар. Китеп турбайсыз айтып атпайбы? Бул жаштарга өтө таасирлүү. Ажырашуу да көп болуп атат. Анан билбестиктен мунун баары бирини жоктуктан болуп атат. Ошондуктан абдан керек. Эң башкы суроом, ошону окуйбу жаштар? Окуйт деп ойлойм. Жок үчүн окуйт. Эгер кызга турмушка чыгып атканда насаат кылып, ушунун баарын көргөзүп берсе, окуйт. Албетте окуйт. Жаштардын арасында ушу тойдо белек берүү бул идея бойдон калган жок, практикаланып атат да. Мисалы Баткенде Гүлзат айым кызын узатканда ошо сандыкка китептерин берип, бул тамадалар видеого тартып YouTube'да миллион просмотрдан ашып кетти. Анан ал могу Чүйдө дагы онлайн ата-энелер мектебин бүткөн Мария апа кызын узатып атып, могу кайсы эле? Супарада кадимкидей кыргыз этнос стилде той кылып, тиги сандыкты ортого чыгарып берсе, тойго келген 500 кишинин баарынын көзү ачылбады. Менде деле кызым бар, ушу сандыкка китеп толтуруп берсем сонун болот турбайбы деп. Мунун идеясы мындай да, кыргыздар негизи септи качан топтоп баштаган? Кыз төрөлгөндө баштаган да. Китептерди кудум ошол логика менен топтолот. Алгач сүрөттүү китептер, кийин аңгеме китептер, кийин энциклопедия, кийин адабий китептер, кийин кесибине тиешелүү китептер, үй бүлө күткөнгө жашы жеткен куракта үй бүлө күтүүгө даярдаган китептер, ата-энеликке даярдаган китептер, анан негизи мамиле курганды үйрөткөн китептер да. Мисалы Кызмагат китеби, мен курбум экөөбүз жазганбыз. Бизде тилекке каршы дейм, мамиле куруу тууралуу атайын китептер жок. Биз баягы балдар менен сүйлөшпөө бул туура эмес деп чектеп чоңойтобуз кыздарды. Анан 18 жаштан өткөндөн кийин 25ке жеткенче мынтип баштайбыз да, сага бирөө сүйлөдү, качан турмушка чыгасың деп эми басым көрсөтүп баштайбыз. Бир четтен экинчи четке. А ортодо мамиле курганды үйрөттүңүздөр беле, ата-эне мен эми ким менен баягы мамиле куруп турмуш күтөм деген суроо жаралса кантебиз? Ошол боштукту жанагы кыз себине 40 китеп бергиле деген идея менен толтуруп атабыз. Бул элдерге жагып атат, тойлордо берилип жатат. Анан биздин тилегибиз бул салтка айланып кетсе экен. Кыргыздар тоюнда балдарына окуткан китептерин үй бүлөлүк китепканасын пайдалуу кылып берет турбайбы деген бул кандай сонун дагы аң сезимдин көтөрүлгөндүгүнүн көрсөткүчү да.
мисалы мурун түштөндүр деген жок болчу же дагы бир ушундай нерселер деп сиңип кетпедиби мисалы ушул нерсе дагы ушундай эле сиңип кетсин деген тилектебиз анда анан келген конокторго тиги 40 китепти өзүнүн баласына белек берип атат да ар бир конокко жоолук менен калпак берет го ошонун ордуна сиздерге сүйүнчү дасторкон четте университетти берип атышат ар бирине эми мөмөргө барып биздин тойдон кийин дасторкондун ардын четин университетке айландыргыла деген ак бата менен эле жакшы сунуш экен. Рахмат сиздерге. Таң эрте жакшы мындай мазмундуу сонун маек куруп бердиңиздер. Бүгүнкү күнүңүзгө ийгиликтүү, жакшы маанайда улансын. Урматтуу теле көрүүчүлөр, биз менен кала бериңиздер. Бир аздан соң Замананын эфирин жыйынтыктайбыз.